Бир туугандар, амансыздар, ассаламу алейкум. Нагинскийде мына өзүбүздүн Дастан деген агабыздын ушундай дачалары бар, келип бул жактан эс алып жыргап ойноп кетсеңиздер болот. Бүгүн мынакей Надежда окуу борборунан бул жакка өзүнүн жамааты менен келип аябай жакшы оюн зоокторду уюштуруп эс алып жатышыптыр. Барыңыздардын өтүп кеткен курбан кыздар марек болсун. Бул жолу бул жерге общий мындай 300гө чейин жамаат батат экен. Анан домиктери, банялары, бардык условиялары бар экен. Айтып берсеңиз. Ооба, бир туугандарым, бул жер өтө сонун экен. Бир миң укканда бир көргөн артык дейт го. Келиңиздер мына эс алып кетсеңиздер болот. Кыргызстанда жүргөндөй жүрөт экенсиздер да бул жерде. Жоролор менен, тууган уруктар менен, коллегалар менен келсеңиздер болот экен. Бүгүн да мына Надежда окуу жайынын агайлар, окуучулар келип мына ойноп кетип атыптыр, эс алып. Бул жерде анан өзгөчөлүгү волейболный, футболный полялар бар экен, өтө сонун экен. Калганын бир койсоңуз. Ооба, бул жерде бир 4-5 домик бар. Домиктердин баалары 10 миңден 20 миңге чейин болот экен да. Куда күтөм же бир жакшы бир оюн зоок өткөрүп берем десеңиздер, бир жамаат менен келсеңиздер, эки этаж үйү бар. Бул жерге да болжол бир 30га чейин адам баса керек. 10 адамдан ушул 30 адамга чейин ар бир ушул жанагыларга батат да, домиктергечи. Кой союп бул жерден бышырып кетсеңиздер болот. Бардык казан аяктарын бул жерден өздөрү беришет экен. Шашлык кылып отуруп кетсеңиздер болот. Ар биринин ошонун жанында өзүнүн мангалдары, казандарды коюп алганга дагы бар. Бардык шарттары бар. Айылдагыдай келип эс алганга болот. Территория чоң. Бул жагы токой тарапка бассаңыздар болот. Эчки уйга кызыккандар болсо, мал койлору бар. Сүт айран ичип кетсеңиздер болот дегендей. МКаттан примерно бир 32 километр сыртка чыктым. М12 менен бат эле келип калдык. Негизичи келип койду сойдуруп жеп кетсеңиздер болот экен. Барыңыздарды күтүп калабыз. Келгиле, группалар менен таратып койгула. Эми шашлык сезону башталды. Көп жерде негизи ограничение болуп атты деген имичтерди угуп атабыз. Анык биле элекмин, бирок отурам дегендер болсо, мына тынч эле мына бир домикти жана 10 миңден башталат деди. Алып кеңири жыргап эс алсаңыздар болот экен. Анан бул жер күндүзү дагы бар экен. Баня бар деди. Баняны саат 2 миңден кылып берип атабыз деди. 3 саат алган болсо 2 миңден кылып беребиз. Сүйлөшөбүз деди. Анда элечи баня деле бир 10 адамдык экен. Дагы эмнени айтайын дедим эле. Бардык условия бар экен да. Эми шашлык сезону башталды, башка сезон башталды, барыңарды күтүп калабыз. Дастан ака, дагы бир кошумча сөздөр бар, толук эле айттыкпы? Толук эле айттылга. Ооба, анан эртең 8ден баштап кечки ушул 9-10го чейин дейт. Эми жакшы жамаат болсо, ичпеген, чекпеген болсо бир 12 чейин отурса болот дейт. Ал жагын эми келишип аласыздар да. Сүйлөшөсүңөр дейм. Ооба, коллега карап жана кылабыз дейт. Номерлерге жазып, чалып, толук маалыматты алыңыздар. Эс алып келем деген досуңарга видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Место положение жөнөтөт. Ассаламу алейкум.